Кызыл Аскерден 35 миң долларга ушул үй сатылат, дагы соодалашуу болот. Жамгырчинова көчөнүн жээгинде, биринчи линияда жайгашкан. Түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери видеонун үстүндө сөз менен айтылат. Инстаграмдан көрүп аткандар болсо, описанияда ээсинин номери жазылып турат, туугандар. Анан каналга катталып кетиңиздер, күн сайын ушундай үйлөрдү чыгарабыз. Үйдүн жайгашкан жери Кызыл Аскер, Жамгырчинова көчөсү, 142 даректе жайгашкан. 2ГИС же Яндекстен карап көрсөңүздөр болот. Бул жагы Кайназарова, Жамгырчинова, бул жагы Шиштөбө. Жамгырчинова көчөнүн кесишинен келсеңиздер, мынакей, жолдун өйдө тарабында ушул үйдү көрө аласыздар, туугандар. Үй полдом, участогунун аянты 2 соток, чыгыш чек ара, туугандар, көчө тарабы мынакей, могу кошунанын кызыл дарбазасынан батыш чек ара, бул кошунанын жашыл заборуна чейин болуп калат, туугандар. Негизинен үй ушундай чоң көчөнүн жээгинде, биринчи линияда жайгашкан. Бир дүкөн, бир нерсе ачсаңыздар деле болчудай көрүнөт. Электр энергиясы, суусу бар. Природный газ өйдө жактан өткөн, аны киргизип алуу керек. Центральный канализация да бул жакта бар экен, аны да киргизип алсаңыздар болот, туугандар. Мектеп, бала бакча, мечет, бул жактан Ош базар, шлагбаум, бул жагынан Дордой Моторс, Кудайберген базарларына үйдүн жайгашкан жери жакын. И дагы бир жакшы жери, түзмө түз ээлер менен байланышасыздар, туугандар. Короосуна киребиз. Дарбазасына киргенде машина койгонго жайы. Бул жагында полдом, аянты 30 квадрат метр. Анан төрүндө дагы бош жери жана ошондой эле бул жерде склад, кошумча курулушу, аларды азыр көргөзөм. Үйдүн мынакей киргенде ушундай бир бөлмөсү, раковина орнотулуп, ички тараптан суусу чыгарылган, отоплениянын котелу бул жерде жайгашыптыр. Анан бул жагында бир мондай залы, дубалдары обой, отоплениянын батареялары, полдору мынакей ламинат экен. Анан бул жагында дагы бир бөлмөсү, туугандар. Документи, керектүү документи, купли продажа баары бар экен, туугандар. Анан, туугандар, бул жана айттык, пол дом. Мына үйдүн могу жерге чейинки жайы бул үй ээсине, анан бул дубал уже бул үй ээсине караштуу экен. Андан ары бери карай жүрөбүз. Анан бул жактан участок дагы бир аз бери карап мындайынан чоңоюп, түз бул жагы ары карай кетет, бул жагы бул жак менен түз ары карай кетет. Негизинен могу кошумча курулуштун бузуп, мунун ордуна деле бир курулуш салсаңыздар деле болчудай көрүнөт. Ушу формада же эки этаж кылып үй салып коесуздарбы. Анан участок бери карай ушундай түз, бир аз узкий экен, ушинтип кете берет, туугандар. Азыр эң эле түштүк чек арасында көргөзсөм. Бул жакта сыртка жатканы, анан эң эле түштүк чек ара могу кошуна менен болгон шиферден тосулган заборго чейин, туугандар. Газ ошол жерге чейин келиптир, газды ошол жактан тартып алсаңыздар болот. Анан каалагандар могу көчө тараптагы бул үйдү дүкөн кылып аласыздарбы ремонттоп же болбосо бузуп туруп дүкөн кылып, жаңыдан курулуш кылып аласыздарбы, аны алган киши өзүңүздөр карап көрөсүздөр. Так, баасы 35 миң доллар. Дагы реальный клиенттер менен соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0500 60 90 96, 0500 60 90 96. Лайктан басыңыздар, ушундай объект издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.